Элмирбек Иманалиев. Жин жазуу. Мына баягы үстөл, баягы дептерим. Жазууга туура келет өмүрдү, өлүмдү, таңдарын, кечтерин, тагдырды, адамды, турмуштун мектебин, жагымдуу, жагымсыз кездерин, жаным менен, миллиард тамыр менен, чуркаган каным менен сезгеним. Эстедим балалыкты, андан берки аралыкты, жоготконду, тапканды. Чындыгында бул экөө бирдей эле. Ачканды, жапканды кайталаган, кайталап чарчабаган каалгага окшоп кетет ушул жашоо. Качан ал бир сен үчүн ачылбай, жабылбай да калгычакты киребиз, чыгабыз, кыйчылдагын эки ирет угабыз. Ушуларды эстедим. Эч нерсе өзгөргөн жок. Мына баягы үстөл, баягы дептерим. Тек гана булгадым дептердин беттерин. Арман, өксүк арылабы жашоомдон? Кайрып тагдыр капканга качан мен бир бошонгон? Өкүт жашайт өңдөн азып бозоргон. Бөлчү, тагдыр, бөлөк бир бөлөк кылчы ошондон. Кыйбасым сен чыгармам кыйнап, кысып кылар кандай бир арман. Кыйрап иштен муңданган үзүлөрдө сенден гана улангам. Ая, тагдыр, жөлөп бир. Көңүлдө көп муңайгам, өмүрдө аз кубангам. Түн, сүт ак, зар, дагы эмне бар? Адашып көрө электер, адашкандар, көшүлүп бараткандар. Жайкаптап саратанда жүрөктүн үшүгөнүн бир аз гана жылытканга мен бармын, изде барга. Капыстан тарс атылган мылтыктын добушунан чилдердей бырпыраган көп түнкү уйкулардан куру калган сен барсың, мен бармын тынчыбаган. Зыңгырак тарбиядан төрөлгөн акыл жаман калыптанган, бир күнү кыйнайт анан. Окшобойт анан ага эч бир кыйноо. Окшосо окшошот ал катуу ооруп, кашка тишиң сыздаганга, бычактын сырты менен мууздаганга. Зыңгырак тарбиядан, тар уядан калып калган, калыптанган акыл жаман. Түн, сүт ак, зар, дагы эмне бар? Какшаган ырың сенин басылбаган, басылбаган оорудай акыл жаман. Кейидим тагдырыңа одур будур, кейидим ырларыңа олдоо кургур. Түн, саратан, зар, анан сүт ак булбул, сүт ак булбул.